Урматтуу улуу кыргыз элим, эгемен доорубуз калкыбызга кут болсун! Алакандай элибиздин эгемен мамлекетине болгон аска тоодой ак тилектери ишке ашып, өлкөнүн биримдиги бир билек, беш манжадай бекем болсун. Кылым карытып сактап келген касиеттүү үрп адаттарыбызды, салт санааларыбызды, көөнөргүс көрөнгөбүздү кийинки урпактарга татыктуу өткөрүп берели. Дүйнөдө бир да улутта болуп көрбөгөн Манас атабыздын мурасы ар бир кыргыз улутунун жүрөгүндө жашасын. Эгемен элибизде бакубат жашоо, ынтымак өкүм сүрсүн. Дагы бир жолу эгемен майрамыңыздар менен!